Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууда, туугандар, ушул беш кашка орловский өспүрүм бар, 3 жаштагы, таза, документальный. 3-4 бүт бар экен, туугандар. Мына чоң кашка, азыр паспортторун баардыгын көрсөтөлү, туугандар. Мына паспортуна келсек, паспорту мынакей, Ламанш деген хайманаты бар экен, туугандар. Полный датасы 08.03.2020 экен. Заводчиктин аттары жазылыптыр. Атасы Мизгир деген айгырдын Вантана деген бээнин баласы экен, туугандар. Мына баардык такталган, мына биякта email, почталары, номерлери жазылыптыр. Мынакей, Боновский район, Рязанский область экен, город Саратовдон чыккан экен, туугандар. Бияк мынагы параметрлер экен, туугандар. Биякта мына калган маалыматтар, печаттары баардыгы бар экен, мына подписьтери. Азыр кийинки баракчасын көрсөтөйүн. Биякта уже, туугандар, мына атасы менен энесинин линиялары, мына ушул жактан окуп көрөсүңөр, туугандар. Мынакей, өспүрүмдүн дагы бир баскандарын, жүрүшүн бир көрүп койгула, туугандар. Жаныбар, азыр минутта көрсөтөбүз, туугандар. Бияка жет эле, жайдакта бир көрсөтүп коелу, бастырып өтө бер, жаныбар. Төрт беш кашка кайтара бер бияка. Өспүрүмдү минутта көрсөтөбүз, туугандар. Бастырып кете бер, бастыр. Ай, жаныбар, машалла, карагыла жүрүштөрүн. Орловский каштарын да карагыла, буту колдору жеңил, туугандар. Бери кайтар, азыр буттарын да көрсөтөбүз, тазалыгын. Жаныбар, жакындан да кабак кашын бир көрсөтүп коелу, туугандар. Буттарын так, алдыңкы буттар такаланыптыр, аркы буттары шишиктери жок, туугандар. Россиядан келген, туугандар, баардык маалыматын көрсөттүк. Байжигит, ке, сен өзүң да бир маалымат берип койчу ушул боюнча. Бул аке Россиядан келген. Келгенине бир жыл ашып калды уже. Кандай минилген, үйрөтүлгөнбү? Кол бала өзүбүз, өзүм минип, өзүм тарбиялап, жайы менен көктөй жүрдү. Азыр эми токтогонуна бир жума болду. Бир жума болуп калдыбы токтогонуна? Бир жума болуп калды. Минебизби азыр? Минип деле көрсөтүп кое беребиз. Азыр бир минип көрсөтүп коелу, анан баягы элдер ойлойт тарбиясы жакшы эмес экенин. Арыкпы бул? Көктөй жүрдү, айтат, токтогонуна бир жума болду. Токтогонуна бир жума болду, э? Буту колу, ичип жеши баардыгы жакшыбы? Баардыгына жооп. Документинде, кыскасы, документте маалыматтар бир көрсөтүп койдум мен. Азыр минейли, э, бир минип көрсөтүп коелу элдерге Минип дагы. көрсөтөйлү. Жаныбар, мына минип койдук. Мына атты да миндик. Бурчу, байжигит, оңго солго буруп кой. Ороттору жакшы экен. Бери жагына бур эми. Повороттор жайында экен. Кичине бастырып койчу эми. Жаныбар. Бери кайтара бер эми. Жак жага күн чагылышат экен. Миникилер. Бастыр. Ысыкка ат дагы тердеп экен. Бастыра бер. Мына арка жактары да жакшы, туугандар, кеңири. Туура жагын. Байжигит, эми буну миндик, көрсөттүк, маалыматын бердик. Мунун эми баасын кандай дейбиз, баасын? Баасын, аке, ушу карапайым элдин чөнтөгүнө карап эле жеңил эле коем. Канча эми ошо жеңил? Кандуу көрүнүп туруп. Кызыккандар болсо чалышсын, аке, баардык жагына жооп берем. Ценасына келсек, 5,5 миң коем. 5,5. 5,5 миңге койдуңбу ошондо? 5,5 миң кылып койдум. Түшүп берем. Кеми барбы, э? 5,5 кеми барбы? Маз маз кылып коюп берем. Жана кулактар чекчеген камыш кулактан экен да. Кулактарын кара мына алдынан. Кыскасы, туугандар, мына баасы 5,5 миңге коюлду. Түшүнүктүү баасы боюнчачы. Аке, бул өзүңүз билесиз, документальный нерселер эч жөн баада жүрбөйт. Россиядан алып келиш дагы, э? Алып келгенден кийин жеңил эле кылып койдум. Россия цена кылып эле. Конзаводдон чыккан жылкылар эми токойдун жылкыларына салыштырмалуу таза кандуу болгон үчүн бир аз кымбат чыгат да, туурабы? Россиядан деле жөн акчага келбейт, э? Жөн акчага келбейт, мен жеңил эле керек. Мына, туугандар, маалыматтын алдыңар. Кимге жаккан болсо, ушундай таза кандуу паспорту менен жылкы керек болсо, Байжигитке чаласыңар. Эми мындан аркы өспүрүм экен, азыр эми 3 жаштагы. Келечекте дагы кичине үйрөтүп, дагы тарбиялап, багып, башка кылсаңар, туугандар, болот. Карагыла, сынына сөз жок, туугандар.